кыргызстандын тышкы иштер министрлиги европарламенттин өлкөдөгү абалды чындыкка дал келбеген абалда кабыл ала турган күтүүсүз жана шашылыш чыгарган кыргызстандагы массалык маалымат каражаттарга жана сөз эркиндигине кысым көрсөтүү жөнүндө резолюциясына карата өкүнүчүн билдирет бул резолюцияны даярдоодо документтин демилгечилери кыргыз тараптан тактоо же кошумча маалымат сурабаганы өкүнүчтүү объективті емес бір тарапты берілген баага негізделген үстүрдөн дәрдалған резолюция өлкөгө ошондой эле улуттук каада салттарды эске менен жарандардын негизги укуктарын жана эркиндиктерине шартталган демократияны колдоо боюнча кыргызстан тараптан кабыл алынган чараларга кысым көрсөтүү катары каралды документтин авторлары балким атайылап азаттык медиасы боюнча чечилген соттук маселени ошондой эле саналып өткөн мыйзам долбоорлору талкуунун баскычында гана болгондо дагы жарандык коомдун кеңири чөйрөсүнүн талкуусунда экенин эске алышкан эмес документтин башка бир катар пункттары дагы түшүнүксүз жагдайга алып келди алар боюнча объективдүү баа берүү жана аны чечүүнүн жолдору улуттук мыйзамдарга анын ичинде кыргыз республикасынын бийлик бутактарынын көз карандысыздыгына кепил болгон мыйзамдарга ылайык чагылдырылган эмес кыргызстан европа биримдиги менен кызматташуунун жана өз ара аракеттенүүнүн бийик деңгээлин жогору баалайт биз мындан ары да бул позитивдүү импульсту сактап калуу боюнча чараларды көрүүгө жана өнөктөштүн пикирин эске албаган бир жактуу жана бир тараптуу чечимдерге карабастан кызматташтыкка зыян келтирүүчү жана терс таасирин тийгизүүчү мындай тажрыйбадан алыс болууга ниеттенебиз кыргызстан менен европа биримдигинин ортосунда туруктуу кызматташуу механизмдери анын ичинде парламенттер аралық комитеттер жана адам укуктары боюнча диалог түзүлгөн бул жолугушуулар үзгүлтүксүз жана ачык айкын өткөрүлөт жакын арада европарламенттин эл аралык иштер боюнча комитетинин делегациясынын кыргызстанга иш сапары ошондой эле парламенттер аралык кызматташтык комитетинин кезектеги отуруму пландаштырылган анын алкагында биз бул суроолорго анын ичинде жек көрүү тили жалган маалымат жана согушту пропагандалоо менен күрөшүү контентти көзөмөлдөө жана башкалар боюнча европа биримдигинин алдыңкы тажрыйбалары боюнча жооп алабыз деп күтөбүз сөз эркиндиги жана адам укуктарын коргоо кыргызстандын негизги артыкчылыктарынын бири болуп саналат эл аралык коомчулуктун жигердүү катышуучусу жана бириккен улуттар уюмунун адам укуктары боюнча кеңешинин мүчөсү катары кыргызстан демократияны адам укуктарын мыйзам үстөмдүгүн бекемдөө боюнча ырааттуу иш жүргүзүп өзүнүн эл аралык милдеттенмелерин аткарууну улантууда